Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şek күмөнсүз биздин динибизде, ислам дининде адам затына, жалпы адам затына жана ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтүнө пайдалуу болгон көптөгөн эрежелер, өкүмдөр бар. Мына ошолордун бири исламдагы эң негизги усулдардан болуп саналган, Куран сүннөттө тастыкталган, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө тастыкталган жана ошондой эле ислам алымдары Ахли Суннанын китептеринде тастыкталып келген чоң бир мусулмандарга пайдасы тие турган бир чоң бир маселе бар. Ал маселе бул ушул мусулмандардын өз арасынан чыккан бийлик башчыларына баш ийүү маселеси. Бийлик башчысы деген эмне? Азыркы биздин тил менен айтканда президент жана ошол адам дайындаган аймак башчылары. Мына ошолорго ар бир мусулман шариатта келген эрежеге ылайык баш ийип моюн сунуусу милдет жана зарыл. Албетте ислам дини мына ушул маселени өтө көңүл буруу менен карап, биздин Куранда жана сүннөттө дагы тастыкталып келген. Аллах Таала Куранда айтып атат: "Я айюхаллазина аману атиуллаха ва атиур расула ва аулил амри минкум." О иман келтиргендер, Аллах Таалага баш ийгиле жана элчисине баш ийгиле жана өзүңөрдөн болгон мусулман башчыларга баш ийгиле деп Аллах Субхана Куранда айтып атат. Мына бул аятта ачык айкын белгилүү болгондой, ар бир мусулман эркекпи, аялбы Аллах Таалага баш ийип, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баш ийип жана ошондой эле мусулмандардын өз арасынан чыккан башчыларга баш ийиш керек. Бул маселе эмне себептен зарыл? Анткени кандай коом болбосун, кандай өлкө болбосун, кандай мамлекет болбосун, ошол мамлекет, өлкө туруктуу болуш үчүн сөзсүз түрдө ошол мамлекетти башкарып турган башчы керек. Жана ошол башчыга адамдар моюн сунбаса, баш ийбесе, туруктуулук жоголот, анда мамлекет дагы жоголот. Ошондуктан мусулмандын эң негизги болгон милдеттеринин бири өзүнүн мамлекетин сакташ үчүн, өзүнүн аймагын, өзүнүн өлкөсүн сакташ үчүн көптөгөн аракеттер көрүш керек. Мына ошол эң негизги аракеттердин бири ошол дайындалган мусулман башчыга баш ийип, моюн сунуп жашаш керек. Эгерде ушул чоң негизги маселе өзүнүн ордунан жыла турган болсо, анда мусулман өлкөсүнүн туруктуулугу кетип, элдердин арасында, мусулмандардын арасында көптөгөн ажырымдар пайда болот. Ошондуктан Аллах Субхана Таала жогоруда аятта катуу баса белгилеп, өзүңөрдөн болгон башчыларга баш ийгиле деп айтып отурат. Жана ошондой эле бул маселеге байланыштуу пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын көптөгөн хадистеринде келген. Анткени баягы пайгамбарыбыз даават кылып элди динге чакырып келген кезде мурунку арабтарда бул баш ийүү маселеси, мусулман өзлөрүнөн болгон башчыларга баш ийүү маселеси мындайча айтканда жок кесе болчу. Ар бир адам, ар бир уруу өз-өзүнчө бөлүнүшүп, бирөөгө баш ийүүнү алар намыс көрүшкөн. Качан гана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дин, ислам динин алып келип, элдерди иманга топтоп, таухидке топтоп, жана ошол неамат сакталыш үчүн көптөгөн себептерди айткан. Мына ошол себептердин бири ошол өзлөрүнүн арасында болгон мусулмандарга баш ийүүнү дагы баса белгилеп айтып кеткен. Анткени адам баласы динин кармап, динин үйрөнүп, Аллах Субхана Тааланын динин жашоосуна киргизип, бирок ошол кандайдыр бир жайда, бир коомдо, мамлекет жашап атып, өздөрүнөн болгон башчыларга адамдар баш ийбесе, анда ошол динин дагы кармаш кыйынчылык туудурат. Мына ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн сахабаларына кайрылып, ошолордон убада алган. Мына ошол сахабалардан бири Убадат ибн Самит деген сахаба айтып атат: "Биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга убада бердик." Ошол баш ийүү жөнүндөгү маселеде айтып атат. Убада бердик эмнеге? Баш ийип моюн сунганга. Ошол мусулман башчыларга. Кандай иштерде? Биз ошо бизге жаккан иштерде жана бизге
кыйын болгон, жакпаган иштерде дагы кылып. Жана ошондой эле жыргалчылыкта дагы, кыйынчылыкта дагы баш ийгенге. Жана ошондой эле эгерде ошо бийлик башчылары кандайдыр бир өздөрүнүн кызыкчылыгын ойлоп, мал мүлктү тартып алса дагы ошого карабастан баш ийүүгө жана ошондой эле алардан бийликти талашпоого биз макулдук берип, убадабызды бердик деп атат. Мына бул жерде карасаңыздар, бул хадисте ачык айкын билинип турат. Адам баласы баягы коомдо жашагандан кийин сөзсүз түрдө ар кандай өйдө ылдый маселелер болот. Башкарылган элдин арасында жана башкарып аткан бийлик ээсинин ортосунда адамга ар кандай буйруктар келет. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат, баш ийип моюн сунгула жакшылык иштерде дагы жана кыйынчылык иштерде дагы. Силерге жакса дагы, жакпаса дагы. Жана алар эгерде кокустан бийлик башчылары өздөрүнүн кызыкчылыгын ойлоп кандайдыр бир мал мүлктү өздөрүнө тартып алган болсо, катачылык кылган болсо дагы ошого карабастан баш ийгиле жана алардын бийлигин талашпагыла болот. Бул ачык айкын Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан келген милдет болуп саналат. Ошондуктан биздин ахлу сунна алымдары, ислам алымдары кандай акыйда китебине байланыштуу китеп болбосун, ошол китептердин көпчүлүгүндө мына ушул маселени баса белгилеп, ачык айкын айтып кетишкен. Ахлу суннанын усулдарынан бири, ахлу суннанын негизги маселелеринин бири өздөрүнө болгон башчыларга, мусулмандарга моюн сунуп баш ийүү деген маселени баса белгилеп жазып кетишкен. 4 мазхабтагы алымдар жана жалпы эле ахлу суннанын алымдары ушул маселени баса белгилеп айтып кетишкен. Мисалы имам Ахмад өзүнүн акыйда китебинде муну баса белгилеп айтып кеткен. Бул Хамбали мазхабында, мисалы Ибн Теймия деген чоң алым Васития китебинде айтып кеткен. Абу Жафар Тахави деген чоң Ханафи мазхабында чоң алым болгон. Бул дагы өзүнүн акыйда китебинде ушул маселени баса белгилеп айтып өткөн. Ибн Аби Зайд ал-Кайравани деген Малики мазхабындагы чоң алым болгон. Ал дагы ушул маселени китебинде жазып баса белгилеген. Жана ошондой эле Шафии мазхабында Навави ва Ибн Хаджар деген чоң алымдар бар. Мына ал кишилер дагы хадистерге түшүндүрүп берген китептеринде ушул маселени баса айтып, жана ошого окшогон жана андан башка алымдар бул маселеде бир ооздон ахли сунна кабыл алынган эч бир талашы жок маселе деп айтып кетишкен. Мындайча айтканда, мусулман башчыларга баш ийүү бул ахли суннанын ичиндеги талашсыз болгон бекемдерге маселе. Бул маселеде ахли суннанын ичинде эч бир каршылык тартыш жок. Бул маселеде ким каршы чыккан болсо, демек ал исламдагы алгачкы адашуучу болгон агым хавариштер деп коет, харижиттер. Ошо күнөө кылган адамды, чоң күнөө кылган адамды кафырлыкка айыптап, жана мусулман башчыларына кылыч көтөрүп, баш ийбей алар күнөө иш кылган болсо, аларды кафырлыкка айыптаган эң адашуучу фирка, жамаат болгон. Бул Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям доорунда ошолор белгиси чыга баштаган, анан кийин Али разияллаху анху учурунда ачык айкын чыгып, анан Али разияллаху анху алардын мизин кайтарып, өзүнүн жазасын берген. Мына ушундай адашкан эле агымдарга таасирленген же ошолордун жолун жолдогон эле адашуучу адамдар болбосо, бул маселеде ахли суннанын ичинде эч бир талаш жок. Ахли сунна бир ооздон баардыгы тең мусулман башчыларга баш ийиш керек, моюн сунуш керек деп баса белгилеп айтып кетишкен. Анткени бул маселе динге өтө зарыл маселе. Мусулман башчысына баш ийип жашаган болсок, динибиз сакталат, акыретибизге да пайда, тынчтык орнойт, ана динибизди кенен кармайбыз. Ошондуктан мына азыркы ошо фитна заманында интернет булактары, интернет маалыматтары өнүккөн убакытта ушул маселеге терс таасирин тийгизген себептер, жолдор аябай көбөйүп кетти. Өзүңүздөр деле билесиздер, мына байма-бай эле интернеттен акылдуусу деле, акылсыз деле, эси жок деле, эси бар жогу эси бар адам деле чыгып, бийлик башчыларына ар кандай сын пикирлерди айтып, жалганчылыкты аралаштырып, элди дүрбөлөңгө салып, ызы-чуу салып турган убак. Ошондуктан ар бир мусулман мына ушул маселени жеке өзү үйрөнүп, жана башка туугандарына, жакындарына, жалпы мусулмандарга үйрөтүп жеткириш керек. Биздин жол ушундай. Ислам мына тынччылыкка тарбиялайт, башаламандыктан алыс болгонго тарбиялайт. Мамлекетте, кайсы мамлекет болбосун, мусулман мамлекеттерде туруктуулук болгонго ислам ушуга үндөп тарбиялап келет. Ошондуктан ар бир мусулман ошол акыйдабызды
ошол жолубузду анык жакшылап үйрөнөлү, элдердин сөзүнөн таасирленбейли. Албетте азыркы убакта мусулман башчыларга баш ийели, президентибизге баш ийели, өлкөнүн тынчтыгын сактайлы деп маалымат булактарына жазып же айтып чыккан болсок, ар кандай максаттагы, ар кандай илим деңгээли бар адамдар түрлүү сөздөрдү сүйлөшүшү ыктымал. Андай нерсеге биз таасирленбешибиз керек. Жамандап, сен бийликке жагалданып калдыңбы, же сарай молдосу болуп калдыңбы, ошолор жактап калдыңбы дегенде ошого окшогон жаман сөздөрдү айтат, намыска тийген сөздөрдү. Биз мунун баарына тең таасирленбешибиз керек. Анткени бул нерсеге биз эмнеге басым жасап айтып атабыз? Анткени бул нерсе биздин динибизден, бул өзүбүздүн оюбуздан чыгарган нерсе эмес, өзүбүздүн каалообуз менен ойлоп тапкан нерсе эмес. Бул нерсени Алла Таала айткандыгы үчүн, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандыгы үчүн биз ошону дин деп тутуп, мусулман башчыларына баш ийүүнү бул динден деп билебиз. Ошондуктан Абу Жафар Тахави рахимахулла өзүнүн акыйдасында айтканда, мусулман башчыларга баш ийүүнү биз Алла Таалага баш ийүүдөн билебиз деп атат. Качан гана алар күнөө ишке буйрумайынча да. Күнөө ишке буйрган болсо, анда баш ийүү жок деп ачыгын айтып атат. Мына ушунун аркасынан бир маселе келет. Ошо мусулман башчыларга биз кандай иштерде баш ийишибиз керек деген маселе турса, анда кийинки темада аны сөз кылабыз.